Атомиде мына бөлүп алып отуруп, өзүңүзгө өтө чоң суммада алышыңыз керек. Балдарың топтолуп атып, бири бирине кошулат деп алып, өтө чоң суммаларды коюп атат, өтө чоң суммада товарды алгылап атат да. Ошол себептен жай бизнес. Мисалы үчүн, Түркияда жашаган, Россиядан барган бир аял айтты, көп жыл жашаган, 10 жылдан ашык жашаптыр, айтып атат: силердин косметикаңар дагы баа бул жерде жок жана сапаты ушул, сапатты ушул баада вообще таппайсың. Же Франциянын, Европанын косметикасы менен бирдей эле мен колдонуп жүргөм, билем дейт, бирдей эле, бирок баасы арзан, ошон үчүн силер ушул менен утасыңар деп. Дагы кийинки нерсе айтып кетишим мүмкүн, кээ бирлер айтышы мүмкүн, корейский товарларды элдер жакшы көрөт. Ооба, Корея манияны көбүнчө жаштар, алар 30дан ылдый жаштагы адамдар Корея мания, корейский сериалдарды көрүп өсүшкөн, алар жакшы көрөт. Дал ошол себептен Фаберликте дагы ICO деген Кореянын продукциясы бар, бирок ал Атомиден арзан. Ошол себептен Кореянын косметикасы менен иштегим келет десеңиз, Фаберликте дагы бар. Сөзсүз түрдө Атоминин кымбат товары менен иштебей, биз менен иштесеңиз болот. Сатып иштөө бул сөзсүз эмес. Сатып иштегиңиз келсе, сатып иштеңиз, Атомиде деле ошондой, Фаберликте деле. Сатып иштегим келбейт, мен команда куруп гана иштегим келет десеңиз, бизде командабыздын 80% командага гана куруп иштейт. Дагы бир жолу айтып кетейин, мен эч убакта Атомиде иштеген лидерлерге каршы эмесмин. Иштей бериңиздер, аракет кыла бериңиздер, ар бир компаниянын орду болот. Болгону Атоминин орду Фаберликтин ордунан кыйла төмөн болот экен. Эмнеге дегенде, товары кымбат продукциянын аларманы аз. Аларманы аз болгондуктан ал компанияда иштөө кыйын. Жана аларман аз болгон сайын ал жерде иштеп акча тапкандардын саны аз болот. Башкача айтканда, жаңы келгендерге орун калбай кала берет. Дал ушундай товары кымбат компанияларда башында келгендер утат десеңиз туура болот. Ошол себептен Атоминин башында болуп калсаңыз, сиз азыр утасыз. Бирок сиздин артыңыздан келгендер утулат. Эгерде сиз менин артымдан келгендер утула берсин десеңиз, башында болуп калыңыз. Фаберликтин учурунда артында келгендер утулбайт. Эмнеге дегенде, базар чоң, базар баарыбызга жетет. Жана ал базарлар бир эле Кыргызстан эмес, биз онлайн иштеген үчүн биздин базар бир гана Кыргызстан эмес, СНГ, көптөгөн 42 мамлекетте бар, 42 мамлекетте Фаберлик компаниясынын продукциялары элге жеткиликтүү баада сатылып атат. Европадагы башка компаниялардын товарына караганда Фаберликтин товары арзан болуп турат. Ошол себептен дагы азыр обороттор дүркүрөп, жакшы өсүп атат. Мисалы үчүн, Кыргызстан сиз үчүн аздык кылса, Европа, СНГ мамлекеттери менен иштесеңиз болот. Мисалы үчүн, биз азыр Түркия менен иштеген даярдык кылып атабыз. Мисалы үчүн, Түркия менен иштесек болот, 70 миллион калк бар. Ал жер үчүн дагы биздин продукция өтө баалары жакшы болуп атат. Мисалы үчүн, Түркияда жашаган, Россиядан барган бир аял айтты, көп жыл жашаган, 10 жылдан ашык жашаптыр, айтып атат: силердин косметикаңар дагы баа бул жерде жок жана сапаты ушул, сапатты ушул баада вообще таппайсың. Же Франциянын, Европанын косметикасы менен бирдей эле мен колдонуп жүргөм, билем дейт, бирдей эле, бирок баасы арзан, ошон үчүн силер ушул менен утасыңар деп бизге мисалы үчүн ушундай айтып атат. Кудай буюрса, ошондой базарларда иштесек болот. Атоминики тескерисинче болуп калат. Бул базарда ансыз деле уже жакшы алынып аткан, жакшы өтүп аткан продукциялар бар. Атоми кошумча болуп келатат, ошон үчүн кошумча болгон үчүн соодасы аз болот. Албетте, өзүңүз билесиз, өзүңүз тандайсыз, ар ким өзү тандайт. Мен сизге маалымат гана берип койдум.